Учурда азыр 150 куткаруучу иш алып барып атат. Мына азыр борбордук базарда турабыз. Борбордук базардын соода түйүндөрүнө 1 метр, алды 1,5 метрге чейин кеткен суулар каптаган. Ушуларды сордуруп, жанагы атайын мотопомпанын жардамы мененчи. Өзүңүздөр көргүлө, азыр ошо селдин кесепетинин очогу жанагы Төлөкөн айыл өкмөтү болду. Ошол жердеги эс алуу борборлорунда, ал жакта дагы азыр эки экскаватор, эки пожарная машина өздүк курам менен иш алып барууда. Максатыбыз жанагы калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Ушул режим ЧС киргенге байланыштуу эртең кошумча азыр чыгымдар эсептелип, канча материалдык чыгым келди, кошумча маалыматты билдиребиз. Тазалоо иштери боюнча жарандык коргоо кызматынын, Зеленхоздон, тазалык кызматтан атайын техникалар өздүк курам бөлүндү. Ошолор учурда тазалоо иштерин уюштуруп атышат. Азыр мына базарга эми келип, жанагы освещенияларды берип, жанагы свет өчкөн. Бул эме байланыштуучу, светти өчүргөнбүз тазалоо иштерин аткарганга байланыштуу.